Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Мен Манас шаарында жүрөм. Арттагы имаратты өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул жерде көк майсанга отуруп алып эфирге чыгып атам. Азыр мен бир аз мурда, где-то бир саатча мурда, бир сааттан ашып кетти го дейм. Барп айылына бардым, Джони паркын тарттым. Анан ошол жерден нары көздөй жанагы Байгазы Матисаков деген Камчыбек Ташиевдин ууру жээни, ууру деп эле айта берейинчи, анткени алардын Кыргыз Петролиум аркылуу жалпысынан Кыргыз нефтегаздан 4 миллиард 175 миллион сом урдаган фактысы учурда аныкталып, Шайырбек Ташиев камакта жатат. Мен атайын Жалал Абад шаарына келип, жанагы хейтерлер көп жазат эмеспи? Сен келсең антебиз, минтебиз, сен Америкада жатып алып кыйын болбочу, анан кийин ушакчы, анан тигиндей мындай колуңан эчтеке келбейт, келбейсиң кыйын болсоң тиги бу деп аткандар ошондой көбөйүп кеткенден анан мен келдим, атайын Жалал Абадка келдим. Жалал Абадка келип ушул жерде жанагы толгон токой ишкерлердин тартып алынган мүлктөрү, СМБнын ошол кезде ГКНБнын Ташиевдин убагында жасаган жоруктары, кылмыштары жана башкалар жөнүндө көптөгөн маалыматтарды топтодум. Анан Барп айылына барып, жана Матисаков деген, Байгазы Матисаков деген баягы мен чыгарган 3 миллион долларлык үй деген үйдү жанынан тартайын деп баргам. Анан машинаны нары токтотуп коюп, анан бери чыгып видео тартып атсам, бир Матис менен келип бир киши токтогон, капталдан токтогон. Анан бери үстэй басып келаткан, мындай жанынан өтүп бараткан киши болуп туруп. Анан шарт эле колуман жулуп эле телефонумду жулуп алды. Анан мындай олбурлуу күчтүү киши экен да. Кыйкырып анан кийин өчөр, сен кандай акың бар, бирөөнүн үйүн тартканга тиги бу деп. Мен башында ойлодум буларда кароолчу деп. Анан карасам жулунат аябай. Анан телефонумду берчи түрү жок. Анан кийин өчүр деди. Анан алып кел, хорошо, макул. Өчүрүм кеңиз. Телефонду бериңиз десем, колуна кармап алып, тырышып кармап алып, анан кийин ошентип анан тияктан бияктан бир аялдар чыгып калды, анан дагы бир кошуналар чыгып калды, короче. Анан азыр балдарды чакырам, азыр мен сени аялдарга салып берем, тиги бу деп эле ызылдап атты. Анан бул киши ким экен деп, ушу туугандарынан болуш керек деп, берки жана Матисаковторго кебетеси окшошпойт. Көрсө, кадимки күркөрөгөн Камчыбек Ташиевдин бир тууган иниси Казыбек Ташиев деген ууру экен. Эмне үчүн ууру деп атам? Анткени жанагы Кыргыз нефтегаз боюнча схемаларда ошол Казыбек Ташиевдин, Шайырбек Ташиевдин аттары аталып жүрөт да. Булар деген үй бүлөсү менен мамлекетке кол салган чөөлөр экен да буларчы. Үй бүлөсү менен мамлекеттин ырыскысын жеп, анан кийин ошондой үйлөрдү салып, особняктарды салып, анан кийин бирөөнүн үйүн тартканга келдиңби, тигиндей мындай, сен кандай акың бар дейт да. Мен топчумду жулмалап, монтип тиги ачкимди сындырып, мейлим, ал баштан көздөн садага. Анан ошо менен телефонумду алып, анан кетип атып дагы бир тартайын дедим, бирок дагы жулунуп келатып, анан ошо менен токтоп калдым, тарта албай кетип калдым. Бирок мен эскертип коеюн, эртеңби бүрсү күнү, акыры бир күнү барып, по-любому ошол жана уурулукка арам акча менен салган үйүңөрдү тартып элге көрсөтөм өзүм колум менен, мына уурулардын үйү деп. Ошондой болду, туугандар. Анан тагдыры талкаланган адамдар көп экен. Сүйүмкан жана видео тарттым. Сүйүмкан деген эжебиз бар экен. Ошол фамилиясын унутуп атам. Ошол эженин бир запчасть саткан, анан машина оңдогон бир базары бар экен. Ошол жерди тартып алышыптыр дагы. Жеңишбек Токторбаевдар үй куруп башташыптыр. Ал боюнча кече Азаттыкка материал чыккан, ал жерди дагы видеого тартып чыгардым, аны өзүнчө видео кылып чыгарам. Анан бүгүнкү кызык маселе ошол болду. Анан мен териштирип, бул эмне болгон киши деп анан сураштырсам, көрсөк Казыбек Ташиев деген Камчыбек Ташиевдин бир тууган иниси экен. Инисиби же агасы? Иниси го дейм, по-моему. Бою мындай бир примерно бир мен сыяктуу экен. Анан мен Матистен түшүп келсе ойлодум дейм, обычно эле тегерекчетте кошуналар окшойт деп. Көрсө, ошол Казыбек Ташиев экен. Анан этегинде жөн кетпей, аларды силер Ташиевдин ууруларысыңар, элдин ырыскысынан уурдап байыган адамдарсыңар деп кыйкырып анан кеттим. Машинага түшүп кетип калдым.
Анан кийин сени ким жиберди бияка тиги бу дейт. Мен дагы бир жолу айтып коеюн силерге, эй уруулар, Камчыбек Ташиевдин уруулары, ууру инилери, мен силерге айтып коеюн, мени эч ким бул жака жиберген жок. Президент да жиберген жок, эч ким жиберген жок. Бийлик да жиберген жок, эч ким сураган да жок. Мен өзүм келдим. Өзүм ушуларды көрөйүн, кандай өзгөрүүлөр болуптур, Манас шаарында кандай өзгөрүүлөр болуптур, эмне болуптур, ошолорду көрөйүн деп өзүм келдим. Анан мыногу имаратты, мына карасаңар, бул имаратты, кстати, ошол Казыбек Ташиев деген ууру дагы камалыш керек. Ал дагы ошол схеманын ичинде бар. 4 миллиард 175 миллион сомду тоногон схеманын ичинде бар. Анан еще кыйкырып атат. Тетиги шакалдар сени жиберип, анан кийин тиги алар бизге жала жаап, анан тиги болгон неменин баарын тиги мен айттым да. Бул үй уурдалган акчага салынган. Ошол жанагы схемадан уурдаган акчанын эмеси далилденип, азыр Шайырбек Ташиев камалып жатат десем, соттун чечими чыкпайынча антип айтканга болбойт дейт. Анан тетиги шакалдар жөн эле чыгарып атышат тиги бу дейт. Анан кимди айтып атасыңар? Бийликти айтып атасыңарбы десем, анан бироктан телефонго тарткыла деп атты эле. Бироктан телефондорун өчүрүп ылдый анан жылып кетишти. Ошондой туугандар. Ташиевтер деген жанагы эми айткандай Равшан Жээнбеков туура айтат. Ташиевдин колунда ГКМБсы бар да, ал Ташиев ГКМБсы жок да, ал никто, ал мышык. Мен дуктарын көрдүм азыр барып эшигин алдында туруп, ошол жерде булардын болгон кебетелерин, болгон дараметтерин, болгон картинасын көрүп келдим да, ошону көрүп калганым жакшы болуптур. Ошондой туугандар. Анан мунуга артта турган имарат турбайбы, бул имарат салынган жакшы. Ушундай шаар, жакшынакай имараттар салынып, Кыргызстандын ар бир шаарында ушундай бир кооздуктар, жакшы жылыштар болуш керек. Манас шаары көрктөнүп атканы жакшы. Бирок деген мамлекет бул заңгыраган имараттары менен, жалтыраган көчөлөрү менен гана мыкты мамлекет болбойт. Мыкты мамлекет бул укуктук мамлекет. Бул ошол карапайым тиги адам болобу, бай болобу, менчикке болгон укугу сакталса, алардын эмгеги бааланса, өз эмгеги менен байыган адамдарды, инвесторлорду мыйзам коргосо, мына ошондо гана ал мамлекет күчтүү мамлекет болот. Ошондуктан урматтуу достор, биз мындай Ташиевдин фанаттарын айтам. Эми көбүнө жетпейт албетте. Жазып беришет, шыбай берет, хейтерлери шыбай берет, ар нерселерди айтышат. Бирок мен айтат элем, мамлекет бул мыйзамдын сакталышы менен гана күчтүү болот. Өзүнүн жарандарынын укугун урматтаганда гана күчтүү болот. Мамлекет башчы жалпы элдин эрки менен эсептешкенде гана ошол мамлекет күчтүү болот. Урматтуу достор, мен ушул ойду айткым келди. Ошон үчүн атайын ушул жерге келдим. Эфирге чыгып атам. Анан кийин жанагы баатыр болуп аткандар, тиги сен келсең өпкөңдү үзөбүз, антебиз, минтебиз деп уят, жаргон сөздөрдү, жанандай бир зектердин, бир жаман криминалдардын сөздөрүн сүйлөгөндөр, Фейсбукта ар кандай бир хейттерди жазгандар, ошолорго айтарым, мына мен Жалал абадтын Борбордук аянтында турам. Манас шаарынын Борбордук аянтына, ошол областтык администрациянын имаратынын алдында турам. Эч кимге келе албайсыңар. Просто силер Фейсбукта эле баатырсыңар. Анан Америкада жатып алып кыйын болуп, анан Америкадан сен келсең антип салабыз, минтип салабыз, түйрүйбүз деп көрүнгөн богоз сөздөрдүн баарын жазасыңар. Бирок колдоруңардан эч нерсе келбейт. Анткени силер диванный эксперт деп нарта силерди айтат. Маселелерди көтөрүп чыга албайсыңар. Көп хейтерлердин сүрөттөрү жок. Бир жолборстун, аюунун, жолбосо бир жанандай бир ар кандай бир сүрөттөрдү коюп алышкан. Анан кийин ошондой фейк аккаунттарды ачып алып, анан Фейсбуктун артында баатыр боло берет. Мына мен келдим, ушул жерде иликтеп, Жалал абадта жүрөм. Дагы бир 2 күн жүрөм бердечи. Бардыгын иликтеп чыгам. Тартышын тартам. Жанагы уурунун, Матисаков деген уурунун үйүнүн барып дагы тартып кетем. Бул деген 3 миллион долларлык үй, элестетсеңер, ал 3 миллион долларлык үйдү салыш үчүн карапайым мугалим канча жыл иштеш керек? 800 жыл иштеш керек экен. 10 миңден ашык айлык алып, 20 канча миңден айлык алып иштегенде, анан ошондой үйдү салат экен. Жанагы Матисаков деген, Ташиев дегендердин, уурулардын
үйлөрдү салат экен. Булардын акыркы заправкаларын сатып дейт 20-жылдары булардын бизнестери да калбай калган дейт. Мен бул жака келип көп маалыматтарды уктум. Булардын бизнестери да калбай калган дейт. Эчтекеси жок болчу дейт. Уже бизнестерин түбүнө түшүрүп, заправкаларын сатып, жанагы Абдимуктар Маматовго заправкаларын сатып, анан кийин бийликке келгенден кийин кайра келип эле Абдимуктар Маматовдон тартып алып, анан ага кырша болуп, анын заправкаларын көбөйтүп, ошентип анан кийин үстүнө отуруп алган экен. Ошондой достор, ошон үчүн мен эмнени айтат элем? Мыйзам баарына бирдей болуш керек. Мыйзам ошол карапайым адамдарга, тоо урдагандарга, тиги кой урдагандарга кандай иштесе, Ташиевке да ошондой иштеш керек. Камчыбек Ташиев да камалыш керек, Шайырбек Ташиев да камалыш керек. Эгерде Камчыбек Ташиев чындап баатыр болсо, ал тиги менин Таймурасыма тийбе, менин Шайырбегиме тийбе, калган 75 аксакалды эмне кылсаң ошо кыл, калган чиновниктерди эмне кылсаң ошо кыл, бышырчы бирок менин бир туугандарыма тийбе деп жалдырып айтполчу. Эгерде баатыр болсо, жоопкерчиликти өзүнө алып, мына качактын баары менде, күнөөнүн баары менде, мен отурайын, мен жооп берейин, бирок аларга тийбе деш керек болчу. Мына ошондо аны бардыгы сыйламак. Ал болсо азыр чөөдөй болуп келип, унчукпай келип, анан кийин сакалын өстүрүп, момуюп, мечитке барып, анан кийин сөздөрдү сүйлөп, ошентип отурат. Мына мен муну Манаш шаарынын борбордук аянтына келип айтып атам, урматтуу достор. Анан кийин азыр мындай сөз тарап атыптыр. Шеф президентке кирди, анан кийин президент ага 1-2 министрликти сунуштаса, Ташиев көнбөй коюптур. Мен болбойм, мен болсом Кабмин болом деп коюптур. Анан кийин ушинтип ынабай жаттыр деп, ушинтип могу жерде туугандары, өзүнүн жанагы чөөлөрү, акырдан жем жеген уурлардын хейтерлери ушул жерде ушактарды таратып жүрүптүр. Мен бардыгын айтып атам. Эч кандай андай маалымат жок, андай эч нерсе болгон эмес. Президент бир сүйлөйт. Президент ошол чечимди кабыл алды, болду. Ал чечимден артка кайтпайт. Ошондуктан көптөрү ушундай элдин арасында ошондой сөз таратыптыр да. Бийлик органдары катуу иштеш керек, чара көрүш керек. Мыйзамдын чегинде ошондой жалган маалыматтарды таратып, элди козутуп аткандарга чара көрүш керек. Эртеңки күнү тиги андай болот, мындай болот деп ар кандай ушактарды таратып атышыптыр да. Ошондуктан мен сиздерге айтарым, дагы бир жолу айтайын, уурунун орду түрмөдө. Мамлекетти тоногон каракчынын орду түрмөдө. Анан кийин дагы бир мен дагы алхамдулилля мусулманмын. Албетте тиги жума намазга бирде барсам, бирде барбайм. Бирок Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламдын пайгамбарыбыздын хадиси бар. Каракчы элди тоногон карапайым адамдардын, мээнеткечтердин, соодагерлердин мүлкүн тоноп, мамлекеттин ырыскысын жеген каракчыларга жаназа өтпөйт. Аларга жаназа окуганга да болбойт. Аларга тиги Алланын алдында анын күнөөсү кечирилбейт, эгерде ошол адамдар өздөрү кечирбесе. Бирок Камчыбек Ташиевдин күнөөсүн абакта жатып бейгүнөө каза тапкан Жарасул Абдырайымов кантип кечирет? Журат Абдуллаев жүрөгү ооруп, мүлкүн тарттырып өлүп кеткен 55 жашында. Журат Абдуллаев кантип кечирет? Ошол мисалы 300 миллиард сомдук байлыгын бардыгын тарттырып берип, азыр ооруп, операциянын башынан өткөрүп аткан Шаршембек Абдыкеримов жана башка жанагы Сүйүмкан эжеге окшогон жүздөгөн адамдар, миңдеген адамдар, запкы тарткан адамдар кантип кечирет ошолорду? Эгерде ошол адамдар кечирсе гана Алла Таала күнөөсүн кечириши мүмкүн. Ошондуктан уурунун орду түрмөдө, мыйзам чегинде дагы, хадистин негизинде дагы, Курандын негизинде дагы, салттын негизинде дагы, адамгерчиликтин негизинде дагы кыргыз айтат. Колуң менен кылганды мойнуң менен тарт дейт. Элдин ырыскысын уурдап, чөнтөгүнө салып алган адам биринчиден аны кусуш керек, экинчиден анын жазасын тартыш керек. Бейгүнөө адамдарды сызаткан үчүн. Ошол көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Мен болсо азыр дагы бир башка көп бир топ объектилерди тартып келдим. Азыр дагы барып көп
жерлерди тартып келем. Ошол көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.